440 000 сомго эки бөлмөлүү, жап-жакшынакай болгон, жаңы бүтүрүлгөн, свежий ремонт менен, туугандар, мына ушул контейнер сатууга чыгып калды. Достор, эң эле жакшы жери, Ош шаары боюнча доставка, установкалар полный бесплатный болот, достор. Анан кийин мына чатырын көрүп атасыздарбы? Чатырын жакшынакай кылып, темирлер менен, козырёк менен кылып, чатырын жаап берет экен, достор. Эми бул контейнердин узуну, достор, 8 метр, туурасы 2,40. Достор, кирип келгенде эле өзүнүн жакшынакай болгон могул жерде бронь эшиги бар, мен азыр көрсөтөйүн, достор. Жалпысы эки бөлмөлүү. Мына ушул жерден бисмиллахи деп кирип келет. Түз эле мына ушул жерге жеңеме жакшынакай болгон кухня мебель коюп бересиз, кухня кылып койсоңуз, зор жарашат экен. Анан мына үстүнө, достор, кондиционер коюп коюңуздар. Эгерде сиздер мына эшиктен түз эле кирип келип туруп, оңго бурулган болсоңуздар, жакшынакай мына ушул эшикке туш келесиздер. Бисмиллахи деп ачкан болсоңуздар, достор, бул жерде спальный кылсаңыздар, зор болчу экен. Ата энелер уктоочу бөлмөгө жакшы жарашат экен. А, достор, мынакей, караңыздар, өзүнүн жакшынакай болгон мына жерде пластик айнектери бар, люстралы потолокторду көрүп атасыздар. Анан полго келе турган болсок, достор, ламинатты тегиз кылып төшөп коюптур. Анан бунун стенасы эмне менен болгон десеңиздер, достор, мынакей, көрүп атасыздарбы, МДФтен кылып коюптур. Сонун обойдун өзү эле болуп көрүнөт экен. Жакшынакай болгон монтаждар толук тартылган. Достор, бул ортодо өзүнүн жакшынакай болгон бул кухнясы, көрүп атасыздар, жарыктары келген, толугу менен бүт жашоого ыңгайлуу. Достор, биз эми экинчи бөлмөнү ача турган болсок, достор, бисмиллахи, бул жакты кааласаңыз, детский бөлмө кылсаңыздар болот экен. Достор, ремонтту өзүңүздөр көрүңүздөрчү, өтө сонун кылып, өзгөчө кылып коюптур. А мынакей, достор, кааласаңыздар, могул жерге телевизор илип койсоңуз болот, кааласаңыз, ТВ зона кылып койсоңуздар да жакшы болчу да экен. Мен колумдан келишинче бир катар силерге жакшы кылып көрсөткөнгө аракет кылып атам. Эки комнатанын өзүнүн жакшынакай болгон мондай пластик айнектери, жакшынакай болгон подоконниктери менен бар экен. Достор, эшиктерге келе турган болсок, эшиктери башкача, хай-тек стилиндеги эшиктер экен. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү? Достор, бул контейнерди сатып алган болсоңуздар, эң эле жакшы жерине келе турган болсок, достор, жайкысын салкын болот, кышкысын жылуу болот, жашоого ыңгайлуу. Анан мына ортосуна, достор, көрүп атасыздарбы, звуктун чыгып атканын байкап атасыздарбы, достор? Ортосунан базилетти толук кандуу кылып, плотно кылып кийгизип коюптур, достор, акчанын көзүнө карабай. Анан дагы жакшы жерине келип турсак, биз айтып өттүк, Ош шаары боюнча доставка, установка абсолютно бесплатный болот. Достор, ушундай контейнерден үй, офис жасата турган болсоңуздар, мына ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Мен устаказдын телефон номерлерин жазып коем. Анан жакшы жеричи, туугандар, дачаларга алып барып койсоңуздар, зор болчу экен. Бул көчмө үйдү каалаган жерге алып барасыз, каалаган жерге установканы кылып туруп, жашай берсеңиздер болот экен. Достор, мынакей, көрдүңүздөрбү? Ойбой, өтө сонун экен. Даректерге болуп келе турган болсок, биз азыр Ош шаарында турабыз. Установкаларын бир катар айтып кеттик. Толук маалымат алам десеңиздер, үй ээсинен, ушул жашаган усталарга байланышка чыксаңыздар болот. Бул контейнердин жакшы жерине келе турган болсок, достор, булар морской контейнер деп коет. Баягы чирип кетип, заң басып, күнгө күйүп, баягынтип эскирип кете турган контейнерден эмес экен. Достор, көрүп атасыздар. Видео пайдалуу болгон болсо, достор, жүрөкчөнү кызартыңыз, жакын достор менен бөлүшүп коюңуз. Кимде ким мына үй салышым керек, анан контейнерден үй болсо деле алат элем десеңиздер, ушуларга байланышка чыксаңыздар болот. Контейнерди кааласаңыздар төрт этаж, кааласаңыздар беш этажга кылып туруп, сонун кылып, каалаган формада сиздерге жакшынакай кылып жасап беришет.